Пайгамбар Кудадан жуда эмес деген сөз бар кыргыз элинин сөзүндө. Сөз, пайгамбарлар Кудай болгон эмес, айтылбайт антип, сөз Кудай деп айтылат. Ошондо пайгамбарлар ким болуп калат? Пайгамбарлар агартуучу, таанытуучу, билдирүүчүлөр. Кимди? Жараткан Аллахты. Ал эми куткаруучу ким? А куткаруучуну мен азыр айтып, окуп берейин силерге. Мына жерде «Кудай сөзү улуу Манас ата илиминде» деген китеп бар. Адеми деген кызга түшкөн. Ошол китепте Манас ата өзү жөнүндө билдирүүчү деп атат. Манас ата өзү айтып атат. Ал ким? Жакшы көңүл бөлгүлө. Мен, Манас ата өзү жөнүндө айтып атат. Мен өз учурунда жер энеге куткаруучу күч катары бир эмес, жети жолу түшкөм. Манас ата жети жолу түшүптүр. Лемур, Нух цивилизацияларына да жашап өттүм. Бул сырымды, күчүмдү сен аркылуу бүткүл адамзатка айтып берип жатам. Мен атланттарга бир нече жолу куткаруучу күч болуп келгем. Ошондой эле бардык цивилизацияларга түшкөм. Бул цивилизацияларда жашап өткөнүмдө куткаруучу күч болуп түшкөм. Менин кызматым дал ушундай болгон. Өз учурумда жашап жүргөнүмдө менде бир нече коддор же кут болгон дейт, куттар болгон. Мендеги коддордун сандары ааламдык күчтү камдап турарын билчүмүн жана аны иштетүүгө ааламдагы күчүм бир топ алсырады. Кантсе да өзөк тирөөчүсү эмесминби? Өзөк тирөөчү жер эненин ааламга өзөгү тирөөчүсү экен Манас ата. Улуу цивилизацияларга түшүп жатып, мен Кудайдын кызматын аткарганга мурда эле ааламда даяр болуп келгем. Мына керемет укмуш. Адамзат сөзгө келбептир, сөздү тааныбаптыр. Адам Манас ата өзү жөнүндө айтат. Мааниси Манас деген сөздүн эмне? Ар кимдер айтышат өз билишинче. Бирөөлөр улуу күч деп айтса, айрымдар асман десе теңеп көккө. Айтылган бул сөздөрдүн туура түзү, өзү жөнүндө өзү айтып атат. Манас бул чексиз ойдун ченсиз күчү. Ой күчүн пайдалана билсе адам, ордунан тоону козгойт кыйналбастан. Ушундай күчтүн ээси болсун деген калайыктын оюнан бүткөнмүн мен. Мына Манас ата ким? Манас өзү жөнүндө ушинтип айтып атат. Демек, мен айтып атам, дагы кайталап айтамын. Себеби биринчи угулуп аткан үчүн адамдардын жан дүйнөсүнө, акыл эсине кандай бир нерсени ыйык титул кылып күтүп алгандарга өтө терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Дагы кайталап айтайын. Асман жер чеги ажырап бөлүнө элек кездеги, айда, күндө, жылдызда жаралып көрүнө элек кездеги улуу Манас нур болуп, ууз болуп, алмуздактан мурда эле ааламдын чыныгы сөзү, руху ээси. Анын чеги жок, анын чексиз. Мына. Аллах деп айтсак, чектелип калат экенбиз, азыр айтып бердим. Господь десе да, чектелип калат экен. Теңир десек да, чектелип калат экен. Койчу, дүйнөлүк диндердин кудайын айтсаң, чектелип калат экен. А де чексиз экен да, Манас да чексиз экен. Демек, ошо чектеп, чексиз өмүрдү берген, жараткан Алла Таала берген өмүрдү чектеп алгандыгым үчүн, күнөө үчүн жаза болуп, чектеп алган үчүн күнөөлүү болуп, анан ошол үчүн адамзат өлүп келет экен. Көрсө, адамзат нуру завалга келиш керек экен. Нуру завал кайсыл абал бул? Нуру завал убакыт жоюлган учур. Буга таң калбагыла. Убакыт өткөн чактан турат, учур чактан турат, келер чактан турат. Мына Өмүрбек Жалилов деген бала азыр ушул учур чак боюнча жакшы илим алып кетип атат. Учур чакка келгенде, адам нур абалга, ууз абалга келет дагы, адам нур абалга, ууз абалга келет дагы, убакытты токтоткон кудурет, кереметке жетет. Ошон үчүн улустун улуу күнү, Нооруз майрамыңыз маарак болсун деп айтып атат. Көрдүңүздөрбү? Нооруз майрамы. Ошондо нур деген, ууз деген ааламды кармап турган күч экен. Биз ууз десе, жанагы жылкынын уу сүтүн, уйдун уу сүтүн, эчкинин уу сүтүн эле түшүнүп калдык. Ууз тирүүлүктү кармап турган нур экен. Нурдун өзөгү экен. Ууз деген тирүүлүктү кармап турган нур экен. Ошон үчүн көктөн ошол нур, ууз келип, жердин бети көк көк болуп, жашыл болуп, кызыл, көк, сары гүлдөр болот экен. Нуруздан болот экен. Көрдүңүздөрбү? Ошол энергиядан алып биз жетилет экенбиз. Ошол нурубуздун кубатынан акыл эс, аң сезим жетилет экен. Ошон үчүн улустун улуу экен, Нооруз экен, суу болуп, мол болуп, ак болгон. Анткени суу мол болуп, суу мөл болуп, ак болуп, сүмөлөк болуп, суу мол, ак сүмөлөк болуп, анан кийин жер бетин, суунун үстүнө жел келип, анан үн келип, анан жашоо башталган экен. Ошон үчүн сүмөлөк болот экен, ошон үчүн кыргыздар сүмөлөк кайнатып келет экен. Эми муну бүгүн бүт эле кыргыздыкы деп коюп, ушу мал туура эмесирээк болуп калат. Анткени ал убакта улуттар болбогон. Эл эле болгон, эл болгон. Ошон үчүн айтып атат: менин ысым менен аталган менин элим моюн сунса, менин жүзүмдү издесе, тобо кылса, тайынса, табынса, намаздарга келсе, күнөөлөрүнөн баш тартса, анда мен көктөн алардын үнүн угуп, күнөөлөрүн кечирип, жеримди дарттан, элимди оорудан айыктырам деп атат. Менин ысым менен аталган менин элим. Ким ал? Аллах эмес, Теңир эмес, Господь Кудай эмес. Анткени Аллах, Господь, Теңир төрттөн, бештен тамга аркылуу жаралып атат. Курандын 112-сүрөсү эң туура айткан, ал өзү, ал жаңыз бир эле үндөн, бир эле тамгадан куралып атат. Аалам адамзаттын ээси бар. Бүт жан жаныбардын ээси бар. Аалам адамзаттын кудайы бар. Бүт жан жаныбардын, эшектин, иттин, жаныбардын кудайы жок. Же Аллахы жок, же Господу жок. Биз мынабу түшүнүккө келгенде, бул кыргыздын тилинде, кыргыздын эсинде жазмасыз катылып келген, жараткан Алла Таала өзү бизге чейин катып келген улуу сыр. Бүгүн азыр бул ачылып атат. Бул ачылат. Ошондо жер бетинде баардык согуштар токтойт. Жер бетинде адамзат оорудан айыгат. Жер бети өзүнүн коюнан бейиштин азыгын өндүргөн керемет касиетке жетет. Ал үчүн адамдар дилин, пейилин, адамдар дээрин оңдосо деп атат. Сынынан өтмөктөрдүн өтүп, анан сыйына түбөлүктүн татыйт анан деп атат. Бул эмне деген керемет сөздөр? Мен бир да динге каршы адам эмесмин. Ошо диндеги таза илимди, өмүрдүн азыгын, өмүрдүн ээлигин жаратып берип аткан ошол ыйык сөздөрдүн ыйыктык касиетин тааныта албай аткан, окутуп аткан, адаштырып аткандарга каршымын. Баардык диндердеги и мына илимде дагы, педагогикада дагы, адабиятта дагы, дүйнөлүк философияда дагы ушундай болуп атат. Вот маселе каерде жатат. Буга биз жете албайбыз. Качан дилибизди, ниетибизди тазалаганда, пейилибизди оңойгондо, ошондо жетебиз. Пейил деген сөздү жана эле айттым, 100 жыл мурда адабий тилде жүргөндө мен чоң атамдын колунда чоңойгом жетинчи класска чейин. Пайлыңды оңдочу. Эй, Кудай өмүрүңү бергир, өнүп өскүр, пайлыңды оңдочу деп мени тилдеп калат эле. Анан кийин эле кийин мектепке барып алып пейил дегенди үйрөндүк. Пейил деген туура эмес экен. Пайыл деген эки сөздөн турат экен. Биринчиси пай, жараткан Алланын жердеги пай экенсиң. Ошого пай, илиңди, рухуңду ошого ил. Ошону пай дейт экен, ил дейт экен пайылды. Ошондо биздин ички дайын дүйнөбүз, ички жан дүйнөбүз эмне болот экен? Кудайдын үйүнө айланат экен. Ошон үчүн бул улустун улуу күнү, бул майрам, азыр эле айттым, түн менен күн жоюлат. А бүгүн түн менен күн тең. Биз ушуну теңеп туруп, нуру завалга, пейилибизди нуру завалга келтире турган болсок, өткөн чак, келер чак жоюлат дагы, түбөлүк учур чак, учурда бар болуп калат. Учурга келүү бул убакыт жоюлду деген сөз. Албетте, биз буга жете албайбыз. Бирок келечек муундар ошого жетет. Биз ошол багытка, келечекке, балдарыбызга ушул тарбияны, ушул багытты, өлбөстүктүн, түбөлүк бар болгондун азыгы кыргыздын салтында, кыргыздын сөзүндө экендигин ачып, жаратып, керек болсо башка диндерди дагы түбөлүк өмүргө алып чыккан түбөлүк өмүр бул бейиш. Же төр, же нурубуз. Ушуга жеткиришибиз керек экен. Бул биздин парзыбыз, милдетибиз. Ар бир атанын, ар бир эненин милдети ушул. Агай, көп темаларды айтып кеттиңиз да. Мисалга, ээ дегенде чек жок деп атасыз ааламда. Ошол жерге келгенде олуяларбы, жанагы пайгамбарларбы чек деп атпайбы дейсиз? Чеги жок. Пайгамбарлар мынабу Библияда, Куран китебинде, ушу эки китепте пайгамбарлар деп айтылат. А Кришна, Буддалар да булар брахмандар, башка болуп кетет. А олиялар мына кыргыздын теңирчилигинде олия деп айткан, пайгамбарларды олия деп айткан. Бирок дагы бир кызык нерсеси, мен көрүп арабтын алымдары менен сүйлөштүм. Мен Аравияга үч жолу барып келдим. Ол Алла Тааланын амири менен 2012-жылы апрель айында 640 адамды Кыргызстандан ажыга бекер апарып келгенге себепчи болгон кишимин. Же ушу бекер апарып келдим десем болот. 640 адамды. Анан алардан ана ошол көрүп алып, бул бар жоктун бар жогу ушул ислам динин экен деп, анан мунун аркасынан түшүп, мен Түштүк Кыргызстанда Толкун деген независимый телерадиокомпания ачканмын, частный. Ошол жерден жума күнү 12 саат эфирден Амир Мариф деп Ноокаттын имамы бар эле, Сайыпжан деген, раматылык бейиши болсун, өтүп кетти. Ошону эфирден алып чыгат элем. Ошол убакта Орто Азия, Казакстан, Ташкентке эле башчыят эле муфтият. Башка республикаларда казият бар болчу. Ошондо мынабу ал жада шамалдык түрк Мухаммад Садык Мапаз Юсуп ошол жерде муфтий болчу Ташкентте. Ошону дагы беш жолу эфирге алып чыкканмын. Анан ошентип изилдеп жүрүп, кийин аяка барып, Курандагы, Библиядагы пайгамбарлардын сөөгү жаткан жердин 75-80%ине барып, ошол жерлерге зыярат кылып, сыйынып келгенмин. Көрүнүп келдиңиз. Анан ошондо арабтар пайгамбар деп айтпайт экен, наби дейт экен. Наби деген сөздү изилдеп келсем, ал да биздин кыргыздын сак доорундагы же бир Шумер, Шамер мезгилиндеги биздин сөзүбүзгө туура келип калат экен. Пайгамбар деген үч сөздөн турат: жараткан Аллахтын жердеги пайы. Жанагы ширк деп айтышпайбы? Ширк деген сөздү айтыш үчүн анда пайгамбар деген сөздү тааныш керек, жокко чыгарыш керек. Араб тилинде жок экен, бул биздин тилдеги сөз экен. Жараткан Аллахтын жердеги пайы, жараткан Аллахтын жердеги адамдардын жөнүндө, аракымдардын рух дүйнөсү жөнүндө кам көрүүчүсү, камы, жаратканы, жердеги өлбөй түбөлүк бар болуп турган баары. Ошону пай дейт экен, кам дейт экен, бар дейт экен, пайгамбар дейт экен. А көрсө, Адам атадан баштап Мухаммед алейхисаламга чейин мен, ооба, пайгамбар деп кабыл алабыз, туура, бирок алар азыр жок да, бирөө да жок. Бар деген, пай дегенге макул болсун, кам деген ал бар эмес да, жок, алар баары жок, жердин алдында жатат. Сөөгү жок. А көрсө, ошол болгону, сөз жүгүнө болгонуна 18 000 ааламдан 124 000 пайгамбар өтсө, сөз пайгамбар экен. Адам атадан бизге чейин ан үн пайгамбар экен. Ал 40 тамгадан туруп, анан ошодон маани барып, анан ошол бизге акыл эс болуп, аң сезим болуп, ичибиздеги ой тияктан нурубуз болуп ой келет экен бизге, дилибизге нурубуз болуп ой келет экен. Ошол ойду ошол тамгаларга салып, ата эне, эшек, жылкы, кой, жер, суу, тоо, таш деп, анан сүйлөп баштаган экенбиз бир муундан же бир тамгадан. Ошол башында кыргыздар турат экен. Ушундай болуп калат. Ошондо баардык түпкүрү кыргыздын сөзүнө барып такалат да, ошон үчүн кыргыздын сөзүн чечип баштайт, э? Кыргыздын сөзүнө такалат. Бирок мен дагы бир кызыкты айтып берейин. Мен Америкага барып калдым. Анан Бостон штатында бир ошол диний илимий конференция болуптур, эл аралык, 50дөн ашык мамлекеттин ошо дин аалымдары бар экен. Анан мени чакырган эмеге, анан ушуга кирели десем, макул деди. 100 доллардан билет алып кирет экенсиң. Анан кирдик. Көрсө, ошол акыркы күн экен. Саат 12ге чейин ошол проповедин окуду, бизче маселесин айтты. Анан ошол жерде кызыгы, кыргызча калпакча, анан жана генеральский форма бар, ал кыргыздардын формасы, ошондой кийинип баргам кыргызча. Аркада отурам. Анан келип, анан: «Сиз кимсиз?» — деди. Мен кыргызмын. Кыргызды билбейт экен. Апостолу, апостол деген христиан дининен бизге которгондо пайгамбар. Анан: «Башыңыздагы эмне?» — деди. Мен: «Авраамдын баш кийими», — дедим. Ибраим Библияда Авраам, Библияда Авраам, Куранда Ибраим. Кыргызча Ибраим дагы эмес, Авраамда Эбраим, Эбаграим. Анан өңү башкача болуп кетти. «Далилдейсиңби?» — деди. «Далилдейм», — дедим. «Биз, — дедим, — ал кишинин ысымын ыйыктап, — дедим, — кыргыздар, — дедим, — биз туура айтып турабыз, — дедим. — А Куранда, Библияда туура эмес, — дедим. — Анткени мен айта албайм, — дедим, — бирок ушул силер бизден жазганда туура эмес жазып койгондой чагымда, бирок далили чыгат, — дедим. Анткени Куранда Ысмайылды, Библияда Исхакты апарып муздап атат. Үч жолу бычак тартты, ал бычак өтпөдү. Анан «кой» деген үн чыкты. «Кой, кой», орусча «останови» же кыргызча «токтот», «кой, кой». «Мен сага кой дедим, аркаңды кара», — деди. Аркасын караса, кой турат майрап. Кызык. Анан кийин: «Мен мага ишенип, жалгыз балаңды муздагандыгың үчүн Мен сага өзүмдүн ысымымды берем. Мени баама татыгандыгың үчүн мен сага өзүмдүн ысымымды берем, деди. Ошентип анын аты Ырам эле болгон экен, Ырам эле болгон экен. Анан өзүнүн ысымы болуп атпайбы. Ошо эге тиги баалуу болуп, ишенич менен жагып татып атат, ошого чексиз баалуу болуп атат, көрдүңбү? Ошону деп атат, ба деп атат. Ырайын таптырып, Ысмайыл өлбөй калып атат. Ба, Ырайым, Эбрайым болуп атат кыргызчага буягы. Экинчиден, кыргыз гана койду жандык деп айтат. Жандык деген сөз ошол Ысмайылдын жанын тирүү алып калды, анткени кой түштү. Орусча баран, кыргызча кой же токтот деген сөз. Ошол жанды ак кылыш үчүн, жан акка айланганда, адамдын жан дүйнөсү ак калганда, өлүмдөн куткарылат, түшүндүңүздөрбү? Өлүмдөн куткарылат. Ошону жанды ак кылыш үчүн койду берди. Ушул жерде өткөндө дагы айткам, курмандык деген сөз бар. Курмандык адам гана курман болот. Ошол жерде Ысмайыл курман болгон жок. Кой Ысмайылдын жаны үчүн ак болуп, муздалып союлду. Ысмайыл ал жерде курмандык болгон жок, өлгөн жок. А курмандык десең, курасың мандагы акка. Ошол кур дейт, ман дейт, ак дейт, курмандык дейт ошону. Бул ким, бул ман? Адам. Мусулман деп коет. А бүгүн мусулман деген сөздү ислам дини менчиктеп алды. Христиандар дагы, кудайдын бар экенине ишенгендин бар жогу мусулман. Мусулман. Анткени мусулманчылык каяктан келип атат? Тоонун башынан келип атат. Кимге? Муса пайгамбарга. Тоонун башынан 10 мыйзам Муса пайгамбар түшүп атат. 10 эреже. Курандын түпкү башталышы чор китеп деп коет парстар, төрт китеп. Биринчиси Торат, экинчиси Забур, үчүнчүсү Инжил, акыркысы Библия. Забур, Инжил, акыркысы мына Куран. Ошо биринчи Торат китеби ошо тоонун башында келип атат. Тоодо ыра болуп, кудайдан ыра болуп этилип атат. Тоо, ыра, эт деп кыргызча чыгып атат мааниси. Мен бузбай эле, сөздүн өзү эле түп маанисин чечип айтып атамын, көрдүңбү? Ошондой чечип келе берет дагы, анан мусулман деген сөз ошо тоодон, омандан, астан. Ас бул асман, ман менмин, ан урухмун, ан келип атат. Ал менден, кудайдын өзүнөн жерге келет. Ошону мы дейт, ан дейт, ман дейт. Ал үчүн бул сөздү түшүндүрүш үчүн өтө кылдат байкаган. Анан мындан таанысаңар, ар кандай багыттагыларга адаша бересиңер. Кыргызда бешенеңе жазганыңды, тагдырыңды бешенеңе жазып койгон көрөсүң дейт. Маңдайыңа. Карасаң, маңдайың турат, анын ичин карасаң, мээ турат. Мээ деген орусча мозг деген сөз эмес. Эки сөздөн келип, биздин ичибизде тирүү кудайдын бар экенин, түбөлүк өз ичибизде отургандыгын аныктаган сөз. М мен деген сөз, экинчиси кудайдын ысымы өзү. М, экинчиси мен эмин деген сөз, көрдүңүздөрбү? Ошондо мусулман деген сөз Муса уул, м менмин, ан урухмун, кудаймын. Бул Манаска барып калат. Ошону Муса дейт, уул дейт, ман дейт, мусулман дейт. Кудайга ишенгендин баары, Аллахка ишенгендин баары мусулман. Антип ыйык ислам динин тарытып, бөлүп, ал бир жер бетинде адамдар, кыргыздын өзүн бир 6 миллион дегенде, кыргыздын өзүн канчага бөлүп атат. Ошон үчүн биз салттуу динди карманышыбыз керек. Салттуу динде кыргыздын салты менен Куран экөө маңдайга бүткөн эки көздөй, башка бүткөн эки кулактай, биринен бирин ажыратууга мүмкүн эмес. Анткени ээден салам болуп келип атат. Ким келип атат? Сөз, үн келип атат. А үндө жердеги адамзат канткенде жерди төргө, бейишке айландырат, ошонун толук программасы бар. Улутка бөлүнбөйт, динге бөлүнбөйт, мамлекеттерге бөлүнбөйт. Бул үчүн кыргыз сөзүндөгү, кыргыз макалаттарындагы, кыргыз дастандарындагы, эпосторундагы бүгүнкү колдонулбай калган сөздөрдүн, Курандагы, Библияда, Будда, Кришнадагы сөздөрдү алып туруп эле чечкенде, түбү кыргыз, бүгүнкү кыргыздар сүйлөп аткан сөздүн өзү ошодон чыгып кете берет. Мен сиздерге өтө мындай жумукташты, жумшак кылып, болушунча паска, төмөнгө түшүп, ушу түшүндүрүшкө аракет кылдым. Мен мындай тереңдеп айтсам, вообще түшүнбөй каласыздар. Бул азыр мен айткан ар бир сөздүн маанисин түшүндүрүш үчүн 2 саат, 3 сааттан убакыт кетет. Бүгүн улустун улуу күнүндө, Нооруз күнүбүздө бир айт дедиңиздер, айтып койдум сиздерге. Рахмат, рахмат, ыраазыбыз. Айтып кой, ыраазыбыз деп. Ыраазыбыз. Ыраазыбыз деп айтып кой.